Алдыңыздарга эми дагы бир жупту чакыралы: Шайлообек Отунчиев. Шайлоонун алдында Шайлообектин ырын угат экенбиз. Нурайым Бактияр кызы. Кана, сөзүңөргө өтүмдүүлүк берсин. Бисмилла, ким баштайт? Карындашым. Эйде. Эй, амансыңбы, агайын, амандашып алайын. Эй, ашыналардан уктуңар, ашыкты кырдын далайын, корголдун көздөй женине коргол чоңон салайын. Жай баракка толтурбай, жайылып кечке созулбай, жарык өчүп калганча калкым жамагым айтып калайын. Эй, 5 жыл өтүп закымдап, шайлоо келди жакындап, кагаздарын таратып, кандидаттарга акылдап, калктын башын айлантып, калпычылар лакылдап. Эй, аларды шайлашат элим чукулда, шайлоо турат тушуңда. Атыңыз сиздин Шайлообек, атактуу болуп турган кез акыркың ушул учурда. Берейин анда кезекти береги кандидаттардай, Шаки, сен дагы беш өрдөгүң учурбай. Эй, анда Шакем. Учурбайм, коркпоң, өрдөктү урбаймын, калптан өрмөктү убада бузуң ужуту, аның узанган кишиң өлбөспү. Жанатан бериң карасам, чапчаңдык жатат таанытып чапанду менен көйнөктү. Бир чыңгыз экиң муңдузга кыздар көргүлүктүң көргөздү. Ырас, шайлоо келет жакындап, ага шайлансын жандарың өрнөктүү. Кайрадан шайлап албайлы калкым, калк көйгөйүн көрбөстү. Супарадай жайылба, суранам, кыргыз, жаңылба, анткени суй салып барик байлабайт, сугарган менен дөңгөчтүң. Эй. Жарокер бериң карасын, жаңшанып төктүң санатын, жарык өчүп калат деп жарыктык айттың санасын. Жар табып, жар күтүп тапсаң оң ынакты, жарык өчкөн убакта нурай жакшы көрүп каласың, эй, эй. Мында сосконуң окшош мыскалга, калкым созолонгон кыз бар да. Созолонбой калдым го. Анда сомдой турган кыз бар да. Тула бой турат титиреп, туш болуп мындай кыздарга. Жарыктык, сен да жалкысың, ошо жарың жок боргоңо кысканга. Шакини күтүп жүрсүңбү, билбейм, шашпадың эргең чыкканга. Эбелек селкиң ой эмессиң, Нурайжан, эриниңден оң уустанма. Аз калыпсың сен деле шыпыргы минип оң учканга. Бирок жапага түшүп, Нурай кыз, жарым жок дебе кысталба. Жайыраак бышат дебесең, калкым жакшы ба болот кыш калмаң, эй, эй. Каралдым, Нурай, өрнөктүү. Кареке, Нурай, көркөмдү. Каралдым, Нурай, сен үчүн как жүрөктүң азыр мен как экиге бөлсөмбү. Ой, анчалык кетти. Бизде Камбар атаңа токтогул калдайган кездер бар туруп, ырас калкыма жарыгың өлчөндү. Кара көмүр эң асманда кардуу кышта жаккангаң, эми камдайлы калкым көңсөңдү. Көп сындайм дебе чоңдорду, Нурай, көкүрөк абдан өйкөлдү. Алар көзүмөн чымын учуруп, далай көкөрүмдүң көңтөрдү. Анда жакшы сөз жарым ырыс деп, аларды жалаң мактап көрсөмбү. Акылман бийлиге биздеги алгалатып иштедиң айыл аймагы чөлкөмдү. Өздөрүң ачка калса да, алар өркүндөттүң оң өркөндү. Көсөмдөр акыл эт тапкан кез, жарыкты көп өчүрүп жаткан кез, көбөйсүн деп өлкөмдүң, эй, эй. Эй, анда Нурайым. Ай, шайырысың барчанын, шедевр экен арсабың. Кара башың жалгыз деп, кандай ойду калчадың? Шыпшайдардай сыр бербей, шыпыргы жайын жаңсадың. Ай, бычакка сап жигитсиң, бетиң элең айтамын. Тим эле жандың эригитет, тизилген ырда маржаның. Кылмурутчан Шакитай, кыялы сынган жаным. Ой, өзүңдү күтүп жүрөмүн, өнөрдөгү палчаным. Күттүрбөй эрте келсеңчи, күтө берип чарчадым. Эй! Деп айтат деп күттүңбү, дел өрүтүп шайтаның. Атына кыздын бирөөсүн тандай албай жүрөсүң. Дербишисиң сүйүүнүндеги, кимди сүйөсүң? Караң эй, жарык өчсөң жери кемде көбөйөт деп кыргыздар көнүмө күдүк илесиң. Сен дагы аял алаң элексиң, ал жагын кайдан билесиң? Кара кишинин кызарганы кызык экен. Эй, жалганга тилиң күрмөбү, жалганды чындай сүйлөбү. Караңгың эмес жарык жол, калкыма керек гүлдөгө. Эмне үйүңө жагып тезектиң, үйгүң барбы гүлдөбү? Караңгылыктан кыргызга кажети болсоң эгерде, Бакиевдин малында кыргыздар батпай кетмек дүйнөгө. Эй, Шакем, эмне дейбиз эми? Жаркыным Нурайың ырдады, жалпыга жактың ыргагы. Мунун жамагынан туугандар жапа чекпей мен эле көрдүңөр, жанып кеттиң о кылдагы. Өзүңдү Нурай сүйгөн көп, өзүң деп сыздап жүргөн көп. Үйлөнөң элеге кезиңде, ал жагын кайдан билет деп үстүмө минтип күлгөн көп. Үйдөгүң атам айтчу эле, балам үйлөнгөнчөң үйрөн деп. Ой! Көрөбүз әлі деген экен, сокур дегендей болду. Сен да Шайлообектин о күңдөбү, шайтанга болуго күрмөбү. Жибектеп муну жаңылып, жиндидей шакиң о сүрдөдү. Кейбечиң оң анчалык кыйындар айтып жатпайбың, азыр кыргыз элиң о гүлдөдү. Кеч өчүп жатсаң о эмне экен, кеч кирсе батат о күн деле. Май кымбат болсоң о эмне экен, Манастан тартып кайзатаң машине минип о жүр деле. Бизге баш багы барбы не жымшыктар, бактыбыз жаздай о гүлдөдө. Болбосо бакадан чочуп келиндер бала салып о жүр деле. Кышта кайыл калаада 40 000 доллар маяна, бизде кымбат десең оң үй неге? Көн бурсаң мындай о чындык бар, көбөйгөн үчүн кыргыздар. Базарын кезип жат элден, батпай кеттик дүйнөгө. Жаркыным Нурай о тек турбай, сен ошол жамандыкаң о бет бурбай. Жанагыл муңдускаң эле тийсеңчиң, аны келининең о кеп кылбай. Айтышка түшүп миңдеген Нурайжан, айтышкан жоксуң ким менен? Титиреткен бүт баарын сенин тилиңде бар гоңо бирдемең. Теңешем деген акынды бул Нурай теридей кылып ыйлеген. Анда тикчиңде ырды баштай бер тизеге түшкөн тил менен, эй. Эй, бар, бар, бар. Анда, Нурайым. Эй, ырас кармашам деп мен менен канчаң акын жандады. Четинен сүйүү сөз айтып, чексиз сүйүүң арнады. Тикчиңдеп келип Нурайга алардын тиштелип калган бармагы. Эй, убара тартып жаткан кез аларга уу тилдин тийип зардабы. Эй, кыздардын тийишпеген тилине тийишем деп бир агаң кече тилсиз кала жаздады. Эй, тамаша сөздөн кайталы, тагдырың кыздын айталы. Аския сөздөн кайталы, аял затын айталы. Караңгы жалгыз дүйнөнүн жарыгы сенсиң, аял зат. Кең деңиздин чайпалбас кайыгы сенсиң, аял зат. Балдар үчүн баш тартпай бар түйшүктү көтөргөн баатыры сенсиң, аял зат. Арстандай күчтүү жигиттин асылы сенсиң, аял зат. Ак бейиштин алмаш кыз ачкычы сенсиң, аял зат. Аял зат деген атыңаң эң ошол баш ийип жашайт адамзат. Анда, Шакем, комузубуз көбүбүздөн жанып бүгүн. Сүрдөдүкпү? Сүрдөдүк. Калкым кыз тагдырын миң айтат, кыйытып Нурай бир айтат. Тирилей тилин жулдурган байкуш эр тагдырын ким айтат? Кагылайын, Нурайым, калдайган башка кылдың коңайган тейин, Нурай убайым. Жакшылык келсин өзүңө жараткандан сурайын. Аман кылсын Кудайым атакей апакеңдин күйөөсүн, даң атакеңдин жубайын. Жаңшадың, Нурай, жаңшадың, жайым бирің айттың канчанын. Билип алгын, туугандар, мен бир чындыктың айтамын. Нурайдын атын укканда эки бөйрөк бүлк этет, этчү, эки бөйрөк бөлк этет, эт жүрөгүм солк этет. Кычырап дагы келатат, кыш келгенде күз кетет. Буну чагып алса бир жылан, абай куш чалкадан түшүп ой мүрт кетет. Айткандай сыйлыгыңыз кут болсун. Ой, рахмат. Эй. Сыймыгыңыз кут болсун, жакшылык келсин кубушуп, жалкы болбой жуп болсун, жакшылык үнү жаңырсын, жакшы каңы кыргыз кабылсын. Нурайга дагы, туугандар, бир жакшы жигит табылсын, ал дагы орден жанына арадан 7 жыл өтпөй бардыгер колдоп буйруса, баатыр энең ой тагылсын. Амин, айтканың келсин. Бар болгула, Шайлообек Отунчиев, Нурайым Бактияр кызы.